Ошон үчүн мамлекет башчыларынан суранабыз. Ушул Казакстанда мындай да, биз өзүнүн картошкасы бышканда 40 күнгө карантин кылып коет, бизден 1 килограмм картошка өтпөйт. Өздөрүнүн дыйкандары картошкаларын сатып, жайгаштырып бүткөндөн кийин, эгерде керек болсо, анан кийин картошка киргизет, керек болбосо киргизбейт. Биз дагы ошол методко өтүшүбүз керек дагы, ошо Тажикстан менен Өзбекстандын границасын чып эле жаап туруп, мына биздин баткендиктер, лейлектиктер, кадамжайлыктар, токтогулдуктар, оштуктар өндүргөн баардыгын биз өзүбүзгө гана потребление кылып, эмне жетпесе, анан кийин киргизишибиз керек. Ага чейин биз эмне, базарды толук биз өзүбүз контроль кылышыбыз керек. Мына бизде 6 миллион потенциальный покупатель туруп, биз болсо экспорт кылган шашылабыз да. Биз биринчи өзүбүздү толук камсыздайлы, алма менен, өрүк менен, жүзүм менен, туура, бар жок менен өзүбүздү камсыздайлы, анан кийин анан башкага ошол экспорт кылганы анан кийин шашайлы. Биз деген өзүбүздө бышканда картошка тажик менен өзбекке 10 сомдон кармата коебуз дагы, мына эртеге жаз келет, көрөсүңөр, Абдулла бекер айтпаптыр десең. Базарда картошканын килограммы 50 сом, 60 сом болот. Ошолордун картошкасы, олордун картошкасы жегени болбойт. Ал деген, мисалы үчүн, эгерде өзүн эле күнгө коюп койсоңуздар, ушундай бир калатты, бир жыт чыгарып, сасып чирийт да. Ошол страшный, себеби дегенде ичи толтура азот, селитра, нитраттар. А биздин картошканы коюп койсоңуздар, байкуш барып уже баягындай ичиндеги влагасы жок болуп, ушу катып, как болуп калат, бирок бузулбайт, чирибейт да. Себеби дегенде биздин өзүбүздүкү таза. Ошон үчүн өзүбүздүкүн алгыла, өзүбүздүн базарга киргенде биринчи өзүбүздүкүн алгыла, анан жок болсо, анан айласы жок, башканыкын алгыла. Мына бизде азыр карасаңыздар, Яшкинонун печеньясын Токтогулга толтуруп таштаптыр. Яшкинонуку турат, дагы башка мамлекеттердин Баян Сулуу турат, Рахат турат, Бабаевский турат, Порошенконуку, баягы Рошини турат, конфеттер бар жок турат. А ата ата конфет жыйылып жатат, эч ким албайт атат. Биздин комбинат бар болдун печеньялары складында жыйылып жатат, эч ким албай атат, ол биздики. Эми эмнеге ушундай маркетинг жүргүзбөйсүңөр? Алып кел, бар болдукун алып кел, атаныкын алып кел деп айтып үйрөнгүлө. Анан магазинчи айтат: «А, Россияныкы ончо өтпөй калды, мен ондо ошол бар болдукун алып келишим керек экен да», — дейт дагы алып келет. Биз өзүбүздүн акча бизде калат. Мисалы үчүн, 1 эле килограмм кантты алып көрөлү, мисалы үчүн, бабаевский 1 килограмм 450 сом. А ошол 450 сомдун ичинде ошол канттын жасалган сырьесунун баасы, анан ошонун оберткасы, анан ошого кеткен рабочий сила, анан ошол жерде, ошол Бабаевскийде иштеген кемпир чалдардын, кишилердин пенсиясы, баардыгын кошуп туруп, анан кийин берет да бизге. 450 сом ошого чыгып кетип атат. А биз болсо ошондо 450 сом бергенибизде ошол жака биз ошол россияндарды багып атабыз, ошолордун экономикасын көтөрүп атабыз, ошол неме. А эгерде ошол биздин өзүбүздүн өндүрүшкө кала турган болсо, акча өзүбүздө айланат, эч жака кетпейт, бул биздики болот. Ошого, туугандарым, силерден сураныч: эч качан башка жактын бирдемесин албаңыздар. Ал жактан келсин, Россиядан, Кытайдан, башка мамлекеттерден келсин, техника келсин. Мисалы үчүн, как кургата турган аппарат алып келгиле, трактор алып келгиле, техника алып келгиле, ноу-хау, жаңы бир эмелерди алып келгиле. Мына алмаларды, мисалы үчүн, как кылганда сонун кылып туруп, ичин алып туруп, тышын арчып туруп, баягындай долька долька кылып кесип бере турган аппарат алып келгиле. 1 килограмм баягындай кесилип, баягы коон тилик болуп кесилген жакшы кактын килосы, мисалы үчүн, Европада 10 евро, 20 евродон кетип атат. Мынабу биздин баягы барбарис деп коет, тонун карагаты бар го, ошонун килограммы Тажикстанда 800 сом, рубль. Мына жатат, эч ким тербей атат, акча жөн эле көчөдө жатат. Ушуларды уюштуруш керек да. Ушуларды уюштуруш үчүн багыт бере турган бизге башчы керек.